Имам Ахмад үйүнө баратканда дароо кирбейт экен. Эшикке барганда бутун каккылап, минтип, нары бери басып деп, бияк биякты карап, анан кирет. Үйдөгү аялы күйөөсү келатканда мурдун чукуп аткан болсо, мурдун чукуганын бүтүрүп, даярданып отурсун деген сөз. Биз баса калып киребиз, кирин жууп аткан болот, чын башка болгон болот. Сапардан аңдып келет, эмне болот экен, эмне кармап алат экен деп келет. Ошентип келет биздикилер. Таңга маал уктап атканда келет. Жок, кабар айттырып келет адам деген. Келгенде мен келдим деп айттырып, үйгө кирбестен мечитке барып, эки рекет сүннөт окуп алып, анан келет. Эки рекет окуганга чейин тиги даярданып турсун деген сөз. Бизде аялдар күйөөсүн, күйөөсү аялын айыбын издеп жүрөт. Күйөөсү келсе, аялы секин уктап турганда барып телефон карайт. Ким менен сүйлөштү, кимде жок, кимдин каты бар, ушундай, ушундай. Чөнтөктөрүн чукурайт, кийимдерин жыттап көрөт, эмне иш кылып келди деп. Эркеги 5-6 күн бир жака кеткен болсо, таңга маал уктап атканда келет, эмне болот экен деп. Эмне болгонун көрсө жаман болот элең, кудай сактасын деген адам жок. Адамга ишенич деген болуш керек, ыйман деген болуш керек. Мына ошол сүннөт.